Саламатсызбы дегенде саламат деген сөз дагы бул түбү нукура кыргызча сөз эмес. Нукура деген сөз айтылды. Нукура деген сөз дагы бул түбү фарси сөзү. Башка шаарда болобу баардыгынын үйүндө бирдей килем илинип турган, бирдей диван болгон, бирдей баардыгы бирдей болгон да. Мусулманча келип чыгыш арабча болгон ысымдарды, сөздөрдү жаман көрөт мисалы. А мисалы орусча сөздөргө андай эме жок. Андай терс реакция жок. Батышчыл, арабкол, орускол ушул анан улутчул Колонизаторлордун көз карашы бизге таң уланып, биз өзүбүздүн айрым иденттүүлүктөрүбүздү жек көрүп калганбыз. бир бөлүнгөндү адат кылып алдык. Ар кимдин сакалы ар кандай, ар кимдин жоолугу ар кандай, жоолуктун түсү ар кандай, кийген стили дагы ар кандай. Мисалы Исмаилов Амир Алмазбекович болсо, Амир Алмазбек Исмаил эле болсун. Оф менен Овичти алып эле салыш керек. Бир гана баягы араб ысымдарына эмес, бул деген ушундай мааниси жок, ошол совет доорунан келаткан же кыздын төрөлүшүн жактырбаган, кабыл албаган ата-энелер койгон ысымдар бар. Мына ушул көйгөйлөрдү да биз айтышыбыз керек. Арбаңыздар, ардактуу достор, бул баштан башта. Бүгүн биз укук коргоочу, жарандык активист Эржан Сулайман менен маектешебиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Жакшы. Аман эсен? Жакшы. Жакшы. Сиздер кандайсыздар? Кудайга шүгүр, жакшы. Эржан мырза, сиз менен бүгүн мына ушул эгерде адам дин менен жашаса же болбосо бир аз образына сакал коюп койсо, бул арабкол, арапташып кеттик деген ярлыктар илинет, ошондой сөздөрдүн бир түрткүгө кабылат да адамчы. Биздин коомдо, кыргыз коомунда бүгүнкү күндө. Сиз кандай ойлойсуз? Чын эле арапташып кеттикпи же бул жөн гана мындай бир канча топко жакпай жаткан нерселерби? Бул менимче ошол биздин акыркы тарыхыбызга да байланыштуу. Мисалы 20-кылымда биз ошол социалисттик доордо жашап, анда көп түрдүүлүк, бирок социалисттик доордо көп улуттардын мамлекети болгону менен ошол көптөгөн улуттар, ондогон, жүздөгөн улуттар, этностор баардыгы баягы бир маданияттай, бир эрежеде, мындай бир калыпта жашап келген. Санкт-Петербургда болобу, Нарында болобу, Ашкабадда болобу, башка шаарда болобу, баардыгынын үйүндө бирдей килем илинип турган, бирдей диван болгон, бирдей баардыгы бирдей болгон да. Анан ошол көп түрдүүлүктүн, ушундай көп түрдүү улуттарды, маданияттарды бир түрдүү болуп жашаганын ошонун бир кесепети сыяктуу биз азыр баягы көп түрдүүлүккө, мындай эркиндикке, адамдын эркиндигине, эркин тандоосуна мындай көнө албай келатканыбыздын себептеринин бири. Ошондуктан азыр мисалы жаштар арасында мисалы ар кандай стилдер, кийинүү, чачтын стили ар кандай, түстөр, мисалы биз түстөрдүн дагы ар түрдүүлүгүнө көнө албай келебиз. Бирөө сарышым кийип алса башкача көрүнөт. Бирөө жашыл бир нерсе кийип алса, бут кийим кийип алса, анысы да кызыктай көрүнөт, ушинтип. Анан ошого көнө албай, бирок мисалы көп түрдүүлүк азыр биздин коомго кирип келатат. Анын ичинде албетте диний көп түрдүүлүк дагы бар, жана диний эркиндик бар. Анан кыргыздар ошо ата-бабаларынын кылымдар бою, 1000 жыл бою тутуп келген ислам динин мурун 20-кылымда ошол социалисттик доордо тыюу салынган болсо, азыр ошол дин эркиндиги жарыяланып, анын үзүрү катары ошол кыргыздар өздөрүнүн ата-бабалары туткан динин эркин тутуп, мечиттер салынып, анан динде көрсөтүлгөн көрсөтмө эрежелерге ылайык эркектер сакал коюп, аялдар жоолук кийип, мисалы ушинтип келатышат. Ар кимдин сакалы ар кандай, ар кимдин жоолугу ар кандай, жоолуктун түсү ар кандай, кийген стили дагы ар кандай, аны дагы байкаса болот. Эми бул кадимки эле көрүнүш дүйнө жүзүндө деле ошондой, дүйнө жүзүндө баягы этникалык мусулман болбогон, ата-бабалары мусулман болбогон калптар арасында дагы
жоолук кийүү, сакал коюу, сакалды баягы динге байланыштырып койгондор бар, динге байланыштырбай койгондор бар. Бул ар бир адамдын өзүнүн эрки. Сакал деген бул жөн гана адамдын бетине өскөн чач. Ошол чачты адам башына өстүргөн сыяктуу эле же башына өстүрбөй кырып койгон сыяктуу эле бетине өстүрөт же өстүрбөйт. Анын өзүнүн тандоосу. Ошондуктан мындан мындай бир трагедия издеп же бир улуттук коркунуч, улуттук коопсуздук коркунучту издөөнүн кереги жок. Буну кабыл алыш керек. Бара мисалы айрым көрүнүштөрдө балким кандайдыр бир аша чапкандыктар болуп турат, бирок ал бара түздөлүп, өз калыбына келип, ошентип баягы кыргыз коомчулугу өзүнүн жолун, өзүнүн багытын түптөп алат. Демек бул жерде да эркиндиктин орду чоң, бирөөнүн эркиндигин сыйлоо деген да. Ооба. Акыркы жылдардагы статистиканы ала турган болсок, жаңы төрөлгөн ымыркайларга коюлган аттардын басымдуу бөлүгү кыздарга, мисалы Салиха деген аттар эң көп коюлса, балдарга Мухаммад, Али, Умар, анан менин атымда жүрөт Амир деп да мурда 90-жылдары аз эле болчубуз амирлер. Азыр аябай ушул ысымдар популярдуу экен. Анан мындан да кандайдыр бир коркунучтуу көргөндөр бар экен да. Сиздин оюңузча бул чын эле мындай улуттук иденттүүлүгүбүзгө же кыргыз экендигибизге кандайдыр бир коркунуч жаратабы бул нерсе? Же корко турган эч нерсе жокпу? Эми азыркы ысым коюуда айрым менимче көйгөйлөр бар, адекваттуу, чыныгы көйгөйлөр бар. Аны коом дагы өкмөт дагы жөнгө салса болот. Анан айрым биз коомдун кайсыл бир бөлүгү көйгөй деп кабыл алган, бирок чындыгында жөнөкөй эле маселелер бар. Аны мындай орчундуу маселеге айландыруунун кереги жок. Мисалы азыр чындыгында эле дүйнө жүзүндө дагы, мисалы ошол мен жогоруда айткандай эле ата бабалары мусулман болбогон, этникалык мусулман болбогон калктардын арасында дагы, мисалы Улуу Британияда эң көп коюлган аты Мухаммад болуп атат. Бул араб ысымы. Мусулманчылыктагы эң баягы адамзатка тиешелүү баягы ыйык тутулган ысым. Анан ошол эле мезгилде кыргыз коомчулугунда дагы ошол динге кайтуу, ата бабалардын динин тутуу менен бирге динге байланышкан ысымдарды коюу дагы кеңири тарап жатат. Бирок бул жерде ысым көйгөйү буга чейин эле башталган. Мисалы эгер ысымдардын маанисине кайрыла турган болсок, эгер дин жаатынан караганда, мисалы мусулманчылыкта ысым коюуда эң негизгиси маанисине көңүл буруш керек. Ошол арабча ысымдар менен мусулманча ысымдардын айырмасы бар. Мисалы арабча ысымдын баардыгы мусулманча ысым эмес. Себеби мусулманча ысым бул деген ошол араб коомунда жаралган ислам менен бирге пайда болгон туура маанидеги ысымдар болгон да. Мисалы арабтарда дагы мааниси терс болгон же туура эмес болгон ысымдар бар. Ал мисалы ар кандай исламга чейин арабтар мисалы түрдүү баягы таштарга, буттарга сыйынган болсо, ошол буттарга ысымына Абдуну кошуп, мисалы ошондой ысымдар Абду Манап деп, мисалы ушундай ысымдар коюлган. Мен да окуп калдым. Ошо Манап деген бул араб тилинде ошол буттардын бири болгондо, ошондо ошол буттун, идолдун эмеси кулу деген мааниде болуп калат. Бул мисалы мусулманчылыкта эч мүмкүн эме, коюуга мүмкүн эмес болгон араб ысымы. Бирок ошол мезгилде мисалы Абдурахман деген ысым бар. Бул араб ысымы. Бул деген мээримдүүнүн кулу дегенди билдирет. Абду деген кул, Рахман мээримдүү. Мээримдүү же боорукер. Ошондо Абдурахман дейт. Кыргызчалатып муну ата бабаларыбыз Рахман кул деп коюшкан. Абдурахман деп да койгон, Рахман кул деп да койгон. Ошондо Абду деген арабча сөздү кул деген сөзгө алмаштырган, кыргызча сөзгө. Ошондо мээримдүүнүн кулу же жараткандын кулу деген мааниде. Бул адамдын кулу деген мааниде эмес, бул деген Кудайдын кулу деген мааниде. Анан Рахман деген сөздү да эмнеге кыргызчалатып койбоду деп ой жүгүртсөк, Рахман деген сөздү мээримдүү, боорукер деп которо турган болсок, ошондо дагы мындай мээрим кул же боорукер кул деп айтуу мындай
айтылышы туура келбей калат экен да ысымгачы. Бирок мисалы Райымкул деген ат бар. Мисалы Райымкул деген дагы райымдуулук, бирок бул деле баягы арабчадагы Рахим деген, Рахман, Рахим, Рахим деген Алланын 99 ысымдарынын бири. Аны Рахимди кыргызчалатып Райым деп өзгөрткөн, Райымкул болуп калган да ошондочу. Ошондо боорукердин кулу деген, жараткандын кулу деген мааниде. Бул ушундай негизгиси баягы мусулманчылыкта мааниси жакшы болуш керек, бирок анын арабча болушу сөзсүз шарт эмес. Аны мисалы кыргызча дагы мисалы жакшы маанини билдирген ысымдарды коюш керек. Биз билебиз өткөн доордо мисалы азыр кимдир бирөөнүн ысымдарын айтып калышы мүмкүн, эч ким таарынбасын, кечирим сурайм. Мисалы Октябрь, Өндүрүш, Съездбек деген ысымдар коюлуп келген. Мелор деген мисалы Маркс, Энгельс, Ленин, Октябрьская революция дегенди билдирет мисалы. Ошо Советбек деген анан Советбекти кыргызчалатып Кеңешбек деп мисалычы. Анан мисалы бул дагы ысымдардан эч кандай мааниси жок да. Мисалы Октябрь, Өндүрүш деген ысымдын кандай мааниси болчу? Мына бул чыныгы көйгөй ушунда болчу. Анан экинчиси ысым койгондо, мисалы кыздарга ысым койгондо мусулманчылыкка каршы келген, бул мусулманчылыкта мындай абдан туура эмес болуп эсептелинет. Мисалы ул болсун, бурулсун, токтогул, ушундай сыяктуу баягы мисалы кыздар төрөлө бергенде анан ул төрөлсүн деп баягы кызга мисалы мындай аттарды койгон. Мында дагы кечирим сурайм эгер кимдир бирөөнүн ысымын айтып алган болсом. Бирок ошо чындыгы ошондой, мисалы ошол бурулсун деген ушул ысымдардын баардыгы кыздын төрөлүшүнө ата эненин баягы кандайдыр бир балким канааттанбай, анан кийинкиси уул болсун деп кийинки төрөлө элек балага мындай бир приоритеттүүлүктү аныктап, жаңы төрөлгөн ымыркайга маани бербей койгондугунда, анын мисалы кыз балага анын тагдыры кандай болот? Мисалы мусулманчылыкта адамдын ысымы ошо тагдыры менен, жашоосу менен байланышы бар, ошондуктан анын мааниси жакшы болуш керек деп талап коюлуп атса, бул жерде мисалы өзүбүздүн эле кыргызча ошондой ысымдарыбыз мисалы мусулманчылыкка каршы келет. Мусулманчылык, ислам мааниси жакшы ысымдарды коюуга чакырат. Сөзсүз араб тилинен эмес, ар ким өз тилине которуп, өз тилиндеги ошондой маанини берген. Мисалы Кудайдын кулу дегендей, анан же болбосо дагы башка бир мындай жакшы маанини берген ысымдарды койсо болот да. Анан мисалы ушундай көйгөйлөр бар. Анан мында ушундай бир катар бир гана баягы араб ысымдарына эмес, бул деген ушундай мааниси жок, ошол совет доорунан келаткан же кыздын төрөлүшүн жактырбаган, кабыл албаган ата энелер койгон ысымдар бар. Мына ушул көйгөйлөрдү да биз айтышыбыз керек. Ал эми мусулмандардын мисалы дүйнө жүзү боюнча, анын ичинде Кыргызстанда каалашса арабча мусулман ысым койсо, бул дагы алардын эркиндиги, алардын тандоосу экендигин биз урматташыбыз керек, кабыл алышыбыз керек. Ооба, мусулмандардын ичинде балким ошол айтылышын кыргызчалатып же мааниси кыргызчага жакшы которулса, ошол кыргызча мааниде койсо, ага мусулманчылыкта эч кандай каршылык жок. Аны молдокелер дагы, аалымдар дагы айтып келишет. Мисалы раматылык эң мындай залкар аалымыбыз Чубак ажынын аты Чубак болчу. Өзү айтчу, мисалы мен ушул атымды өзгөрткөн эмесмин деп. Ошол Чубак деп коюлган, азан айтылып коюлган атым менен, ошол нукура кыргызча атым менен жашап өтөм деп өзүнүн айткан сөзү бар. Мисалы мына ушундай, мисалы ушундай көйгөйлөр бар. Анан ушул эле тил маселесинде жана баштаганда учурашканда ассаламу алейкум деп мындай учурашкан негизи мага жагат. Мен ошентип эле учурашам көп учурда. Анан ушуну бир мындай яны кошуп мындай ассаляму алейкум дегенде бир аз мындай мага кандай болуп кетет, кыжырым келип чыгат да. Ушул яалап туруп кыргыз эле жигиттер
сиз кандай ойлойсуз, ушул туурабы, мындай яалап эметкен жөн гана а менен гана айткан туура эмеспи? негизи ушул ассалому алейкум деген учурашуу боюнча эки талаш тартыш жүрөт. Бирөөсү бир тарап такыр мындай четке кеткен мындай радикалдуу позициядагы тарап бул мынтип учурашпаш керек дегендер бар. Бул арабчадан келген, бул өзү мусулманча учурашуу да. Анан негизи мисалы Америкада мен угуп жүрөм, айрым мусулмандар англис тилинде эле тынчтык болсун, тынчтык каалайм деп айтышат да, мисалчы. Буну алар ошол ассаламу алейкум дегенди ушул англис тилине айрымдары которуп алып, ошол тынчтык сөзүн баштаганда тынчтык каалайм же тынчтык болсун деп айтышат да. Бул деген ошо ассаламу алейкум деген эле сөз. Ассалам деген ошо арабчада бул жараткандын 99 ысымдарынын тынчтык деген маанини билдирген ысымы, алейкум дегенде каалайм деген, сизге каалайм деген сөз. Бул мындай учурашпаш керек, арыбаңыз деш керек, же саламатчылык деш керек деген сөздөр бар. Бирок саламатчылык, саламатсызбы дегенде саламат деген сөз дагы бул түбү нукура кыргызча сөз эмес. Нукура деген сөз айтылды. Нукура деген сөз дагы бул түбү фарси сөзү. Мисалы саламот тж деп Google'га жазсаңар, Тажикстандын баягы ден соолукка байланышкан бир сайт ачылат экен. Мен өзүм өткөндө көрдүм. Саламот деген мисалы ошол фарси сөзүндө да бар. Бул арабча фарси аралаш сөз. Ошо салам менен саламат деген ошол ден соолук деп мындай саламаттык деген маанидечи. Бул өзү түбү ошондой келип чыгышы ошондой сөз. Анан саламатсызбы дегенде деле ал деле ошол ассаламу алейкумдай эле келип чыгышы болуп калганын түшүнүп атабыз. Анан арыбаңыз дейт. Ат арытып келдик дейт. Мисалы кыргызчада арытып деген ошол ат чарчап, ат баягы күчүн жоготуп ушундай узак жол басып келдик дегендей. Анан мында деле арыба деген бул баягы терс мааниде болот атпайбы, мисалычы. Мисалы тынчтык болсун дегенде мисалы тынчсыздык болбосун деп да айтса болот да, терс маанисинде. Ошол эле тынчсыздык болбосун же кооптонуу болбосун дегендин ордуна коопсуздук болсун деп койсо болот да. Позитивдүү маанисин айтканда арыба дегенде бул мындай терс мааниси болот да, арыба депчи. Анан муну дагы ошол өзбек тилинде бар болуп чыгып атат. Анан фарсиге барып такалып аткан өткөндө Facebook'тан да бирөөлөр жазышты. Ошону чукулап келсең ар кайсы сөздөн ар кандай келип чыгат экен. Мисалы Алтайда таза ушул биздин түркий же кыргыз тилиндеги сөз бул эсенсизби дейт экен Алтайдачы. Эсенсизби деп учурашат. Анан бирок бизде эсенсизби деп эч ким айтпайт. Аман эсенсизби дей турган болсок, аман дагы мисалы келип чыгышы ошол кийин ошол эсен деген сөзгө аман деп кошулган. Эсен деген кыргызча, аман деген арабча. Анан аман эсен болуп калган да. Мисалы таза кыргызча болгондо же алтайча эсенсизби дейт. Алтайда арыбаңыз дегенде учурашуу жок. Ассаламу алейкум дегенде учурашуу жок. Анан алтайлардын эмнеге алтайларды дайыма мисал келтириш керек? Баягы кайсыл сөздүн араб же фарси тилинен исламдашуу менен кошо кирген экенин далилдеш үчүн алтай сөздүгүнө кайрыласың, хакас тилине кайрыласың, аларда жок болуп чыгат. Мисалы алтайлар киши дейт, аларда адам деген сөз жок. Алар киши дейт, кижи, алтай кижи дейт мисалы. Биз киши дейбиз. Бизде киши деген сөз да сакталган, бирок көбүнесе адамдар деп калдык, адамдар деп калдык. Же инсандар, инсан деп калдык. Инсан, адам, инсан деген келип чыгышы арабча сөз. Адам деген бул эң байыркы тилиндеги сөз. Бул же арабча, же еврейче деп да айта албайбыз. Бул деген ошол адам атанын ысымы да. Ошондуктан ассаламу алейкум дегенде баягы таза кыргызчалатуу дагы барып эсенсизби дегенге такалып атат да. Ошол айрымдар каршы чыгып атпайбы? Бирок бул деген биздин ата бабаларыбыз жүздөгөн жылдар бою, 1000 жыл бою ошентип эле учурашып келишкен. Биздин ошол каршы чыккандардын ата энеси дагы, чоң ата чоң энеси дагы, тай ата тай энеси дагы, алардын ата бабалары дагы ассаламу алейкум деп эле учурашып келишкен.
менен Бул анан экинчи жагынан бул эркиндик катары кабыл алышыбыз керек. Ооба эгер бул мусулманча учурашуу болсо, муну дагы адамдар өзүн бирөө кааласа японча учураша берсин, мисалы бирөө караса корейче учурашат балким. Мисалы бирөө бул деген эркиндик катары кабыл алышыбыз керек. Эми экинчи көйгөй бул деген ассаламу алейкум деп учурашууга каршы эмес, бирок арабча айтылышындагы, оригинал айтылышында, ошол ассаламу алейкум деп айтуу баягы кулакка, көнбөгөн кулакка мындай башкача угулат. Ушинтип айтпай эле коюш керек. Мындай айтпай эле коюш керек деп бир Молдоке дагы айткан. Бир видео тараган, ошол яалап айтпай эле кыргызча эле ассаламу алейкум деп айткыла депчи. Мисалы мында көйгөй жок менимче. Мында көйгөй жок. Мында мисалы мусулмандар деле баягы практикалаган, исламдын эрежесине ылайык жашаганга аракет кылган мусулмандар дагы ассаламу алейкум деп эле учурашат. Бул кыргызча баягы фонетикалык айтылышы ошондой. Бирок эгер кимдир бирөө яалап мисалы ассалам деп айтса, аны деле жаман көрбөгөнгө үйрөнүшүбүз керек да. Аны деле бул оригиналы деп коюш керек. Мисалы кимдир бирөө мына азыр көп учурда баягы илимдин баары бир заманбап илимдин тили англис тили болуп аткандан кийин мисалы кайсыл бир түшүнүктөрдү мисалы кимдир бирөө саясаттануучулар же башка илимпоздор оригинал англис тилинде айтып койсо, мисалы democracy деп койсо, мисалычы science деп койсо, мисалычы биз бул оригиналында айтып койду деп эле кабыл алабыз да. Демократия деп айтпайбыз да, туурабы? Мисалы оригиналында да айтылышы башкача болуп калат. Democracy дегенде аягында демокраси болуп атат, демократи болгон жок да. Мисалы орусчалаганда тамгалар, ашыкча тамгалар кошулуп демократия болуп кетип атат, мисалычы. Анан мисалы ар кайсы илимде, мисалы биология, химия, физикада ушундай ошол англис тилинде, латын тилинде сөз айтылып калат. Муну биз кыжыр менен кабыл албайбыз, мисалы англисче айтса. Мисалы арабча айтылып калса, бул эми баягы арабофобия, исламофобия, мындай бир ошол сырттан таңууланган, бизге сырттан баягы колонизаторлордун көзү менен карап, мындай өзүбүздүн иденттүүлүктөрүбүздү жек көрүүгө негизделген колонизаторлордун көз карашы бизге таңууланып, биз өзүбүздүн айрым иденттүүлүктөрүбүздү жек көрүп калганбыз да. Мисалы өзүбүздөгү мусулманчылыкты, өзүбүздөгү баягы ата бабаларыбыз эле коюп келген ошол эле мусулманча келип чыгышы арабча болгон ысымдарды, сөздөрдү жаман көрүп, мисалы. Мисалы орусча сөздөргө андай эме жок, андай терс реакция жок. Англисче сөздөргө андай терс реакция жок. Себеби бул деле ошол барып колониализм маселеси менен, ошол колонизаторлордун көз карашы менен алар бизде эмнени жаман көрсө, биз өзүбүздө ошону жаман көрүп ушундай болуп атат да. Бирок бул жеңил кабыл алыш керек. Мисалы мусулманчылыкта дагы мындай айтабы, айырмасы жок. Анан эгер кимдир бир ошентип айтса, биз да мындай жек көрбөгөнгө же терс кабыл албаганга аракет кылышыбыз керек. Үйрөнүшүбүз керек ошого. Жакшы кеңеш. Анан ушул темаларда сиз Facebook'та кандайдыр бир билдирүү чыгарсаңыз, астында өтө бир кенен талкуулар болот да. Бул сөз араб тилинен келди же түрк тилинен деп койсоңуз, мен да башында сизге таң калып жүрдүм да, неге мындай кыргыз тилинде такыр сөз жок дегендей болбой экен, эмне үчүн кыргыз тилиндеги сөздөрдүн баарын эле башка тилден келген деп эле жаза берет деп. Анан азыр жолугуп айтып атасыз, эми бул факт болгон, ушундай кабыл алгыбыз келбейт ошону деп айтып атасыз да. Баары бир кыргыз ошондой эле экенбиз, мындай жакшы нерсе болсо биздики деп анан баары бир өзүбүзгө эметип буга чейинки коноктор да айтып калды эле. Режиссер Темир Бирназаров агайыбыз кыргыз мындай жок эле нерсеге мактана беребиз, улуубуз, кыйынбыз деп, анын сыңарындай бул жерде да ошондой ошол сыңары сөз окшойт. Сиз негизи ушул мисалы араб тилинен келди, түрк тилинен келди деп жазганыңыз
мейли жазып атасыз. Анан мен буга чейин сиздин билдирүүңүздүн астына да комментарий калтыргам, билдирүү калтыргам. Тил негизи дүйнө элдеринин тили ошондой бири биринен алып отуруп куралат да, анан эгер биз тилибиздеги сөздөрдүн баарын тияктан келди, бияктан келди десек, өзүбүзгө эч нерсе калбайбы дегендей жазгам да. Ошол суроону кайра берейин деп атам да, көрүүчүлөргө да айтып өтсөңүз. Ошентип айтып атасыз, түрк тилинен, араб тилинен, дагы башка фарс тилинен келди деп. Өзүбүз тил ошентип куралат, анан өзүбүздүн ошондо кыргыздын эч кандай сөзү жок болгонбу деген суроо. Жок, ушундай бул сөз каяктан келип чыгып атат? Мисалы, айрым мисалы ошол бул арабча ысым койбош керек деп ушундай бир исламофобиялык, жек көрүүчүлүк позицияда айтылган ойлорго мен болгону жооп берип, сиздин дагы ысымыңыз мисалы арабча экен, мисалы фамилияңыз Алиева болсо, Али деген бул араб ысымы, 100% араб ысымы, мисалы Ева деген аягы болсо, Алиева болсо, ва деген же Ева деген бул деген орусча болуп атат. Сиздин ысымыңызда кыргызча, тамгалар кириллица орусча, сиздин ысымыңызда деле кыргызча эч нерсе жок болуп атпайбы деп жөн эле ушундай реакция бергем. Бирөөгө бир нерсе таккандан мурун өзүңүз ар ким өзүнүн баягы аты жөнүн өзүн күзгүдөн карап алышы керек да. Өзүнүкүн тактап түздөп алган болсо, анан башкаларга жол көрсөтсө бир жөн эле да. Ошентип айткандан башталган, анан кийин мисалы бирөө мага жазды комментарий, аты Саламкул экен. Анан айтып атат, ассаламу алейкум деп учурашпаш керек, кыргызча учураш керек. Мен таң калдым да, мисалы адамдын өзүнүн аты Саламкул. Саламкул деген, ошол салам деген бул Кудайдын мусулманчылыкта Кудайдын 99 ысымдарынын бири, Алланын 99 ысымдарынын бири. Ошол эле ассалам же ассалам деген 99 ысымдардын бири. Саламкул деген ошол тынчтыктын кулу, Кудайдын кулу деген атты билдирет да. Өзүнүн аты Салам болуп туруп, анан ассаламу алейкум деп учурашпаш керек. Анан мен таң калып жазып атам, сиз өзүңүздүн атыңыздын маанисин билесизби деп. Сиздин атыңызды айтып, сиздин атыңыз жараткандын ысымдарынын бири, ошону айтып адамдар учурашып атат. Сиз өзүңүздүн атыңызды түзөп албайсызбы анда эгер каршы болсоңуз? Ушундан келип чыгып атат. Анан кайсыл бир сөздү ушундай арабча, фарси десең, баягы тарпейилдикке алып, көрө албастыкка алып, ушул кайсыл бир сөз арабча же фарси болуп калса, анда кыргыз тили түгөнүп кала тургандай болуп, ушундай кабыл алып, анан жек көрүүчүлүк бир мындай сөздөрдү айткандар да болуп жатат. Эми бул надандык жана тарпейилдик да. Дүйнө жүзүндө чынында эле баардык тилдер аралашкан, баардык тилдер бири-бирине өткөн. Бул нормалдуу көрүнүш. Бул мисалы орус тилинде же славян тилдеринде толтура тюркизм деп коет. Эми илимде тюркизм деген термин колдонулган. Тюркизмдер деп кыргыз жана башка бизге боордош элдердин тилдери, жалпы тилибизден сөздөр ошол славян тилдерине кирген. Мисалы фарси тилиндеги, перс тилиндеги же араб тилинде тюркизмдер бар. Мисалы ар ким Google'га жазып көрсүн, араб тилиндеги тюркизмдер деп, славян тилиндеги тюркизмдер деп. Ошентип карап көрсө болот, кайсы сөздөр бизден аларга кирген. Мисалы мен окуп калгам, ошол араб тилине кирген тюркизмдердин ичинен чыны деген сөз жүрөт. Чыны деп негизинен биз эле айтабыз. Пиала деген варианттар бар, казактарда пиала дейт. Чыны деген ошол кыргыз тилинен араб тилине кирген, мисалычы. Бул деле факт да. Мисалы анан муну болгону факт катары кабыл алыш керек. Бул деген дүйнөлүк сөздүктөрдө ошондой, Google'га жазсаңар ошентип чыгат. Фарси же араб сөз деп, же тюркский деп чыгат, же кыргызский деп чыгат, же латинский, греческий деп чыгат. Мындан эч бир тил кем кетпейт. Бардык тилдерде ушундай, бардык тилдердин абалы ушундай аралашкан. Анан биздин тилде деле ошондой. Бул жерде маселе ошол кыргыз тилиндеги башка тилдерден, бөтөн тилдерден кирген сөздөрдү жек көрүү же аларды жокко чыгаруу эмес. Бул жерде болгону ошол ушундай бир баягы кайсыл бир ысымдын кыргызча эместигине
байланыштуу мындай терс пикир билдиргендерге болгон жооп катары бул мисалы сиздин деле ысымыңыз же могул сөздөр деле ошол тилден келген деген мындай көз ача турган мындай жөнөкөй эле маалымат иретинде. Анан мындан эч кандай эгер өксүктүк болсо, комплекс болсо, өзүбүздү кем сезсек, өзүбүздү улуу сезгибиз келсе, албетте ошол 2 сөз, 3 сөзгө кызганып, жок дүйнө тилдерине кыргыз тилинен кирген, анан кайтып кыргыз тилине келген деп, анан баягы далили жок, илимге каршы келген, туура келбеген ойлорду айта берсек болот. Бирок ал туура эмес. Мисалы, илимде кыргыз тилинин пайдасына же кыргыз элинин тарыхынын пайдасына айтылган фактылар бар. Биз аларды кабыл алабыз. Кыргыз элинин байыркылыгын кытайлык тарыхчы Сыматян жазып кетип атат. Ошол Сыматянды биз Кытай деп жаман көрбөй эле, анын жазган фактысын кабыл алып атабыз да. Ошонун негизинде өзүбүздүн мамлекеттүүлүгүбүздү, байыркылыгыбызды түптөп атабыз да, негиздеп атабыз, ошону айтып атабыз, сыймыктанып атабыз, мисалчы. Бирок аны жазып кеткен Кытай болуп атпайбы? Мисалы, башка Кытай, мисалы, же башка бир илимпоз, мындай кандай десем, башка бир этностун же улуттун пайдасына, алардын байыркылыгына, алардын маданиятынын улуулугуна байланыштуу маселе жазса, биз аны кызганбашыбыз керек. Башка элдердин деле тарыхын кабыл алышыбыз керек. Асмандан түшкөн эл жок да. Башка элдердин деле байыркылыгын, алардын да тарыхын, тил байлыгын биз деле кабыл алышыбыз керек. Алар да биздикин ошондо кабыл алат. Анан бизге жакканын биздин пайдабызга эле болсун, дүйнө илими биздин гана пайдабызга иштей бербейт да, мындай адекваттуу кабыл алышыбыз керек да. Ошол кайсыл нерсе башка тилден келген болсо, аны жөнөкөй эле кабыл алыш керек. Мисалы, 100 жылдан кийин кимдир бирөө даже, уже, сразу, до конца деген сөздөр бул кыргыз тилине орус тилинен кирген десе, мисалы, бул деген до конца деген сөз кыргыз тилине орус тилинен кирген, андай сөз болгон эмес деп айтса, сен эмне бардыгын орус тилине чаптай бересиң? Сен эмнеге орус тилине тартасың деген деп бирөө аны жемелесе, мына ошондой эле көрүнүш болуп атат да. Бул деген болгону факт катары кабыл алыш керек. Бирок чындыгында айрым сөздөр башка тилге, мисалы, бизден кирип, анан кайра бизге кайтып келген учурлар бар. Мисалы, фамилиядагы оф, эф деген акыркы тамгалар бардысы баягы. Мисалы, Баланчаев, Түкүнчөев дегенде ошол акыркы ошол орусча деп кабыл алып атпайбызбы? Ошол анан ошону өзгөртүү боюнча маселе козголуп жүрөт. Бул деген, мисалы, Баланчаев дегенде, мисалы, ошо ев деген, бул деген үй дегенди, түркизм, бул үй дегенди билдирет. Мисалы, түрктөрдө биз үй дейбиз, түрк тилинде эф дейт, эф. Анан мисалы, Баланчаев дегенде, фамилия Баланчаев болсо, мында Баланчанын үйүнөн дегенди билдирет. Баланчаев деген Баланчага таандык үй, а бул киши Баланчаев Түкүнчө болсо, бул Түкүнчө ошол Баланчанын үйүнөн болот. Ошол үйгө таандык. Ошон үчүн Баланчаев деген мааниден келип чыккан да, түркизмден. Бирок биз муну түркизм деп, өзүбүздөн кирген турбайбы? Деп туруп калтырып койгон деле болбой калат. Себеби бүгүн ошол оф, эф менен аяктаган ысымдын баардыгын дүйнө жүзү, мисалы, орустардын, россиялыктардын ысымы катары кабыл алат. Мисалы, биз Исмаилов, Кайыпов болсок дагы, чет өлкөгө барсак, булар россиялыктар го деп ойлошу мүмкүн. Себеби оф деп аяктап атпайбы? Ошондо муну өзгөртүү туура болот. Мунун түпкү баягы түрки же кыргыз мааниси бүгүн маанилүү эмес болуп калды. Себеби бүгүн ал эч ким тарабынан кыргызча деп кабыл алынбайт. Бул советтер доорунда бизге ошол таң уланып, кайра өзүбүзгө кайтып келип таң уланган ошол фамилия коюудагы эреже. Бирок башка көйгөй бар, ысым коюуда дагы бир орчундуу көйгөй бар. Эч бир депутат, өкмөт өзгөртпөй келаткан, маселе көтөрбөй келаткан башка көйгөй бар. Мисалы, нукура кыргызча ысымдарга кайтууда татаал эреже киргизилген, өкмөт кабыл алган нускама бар. Ошол нускамага ылайык ар ким фамилиясын кыргызчалатайын десе өтө татаал. Мисалы, эмнеси татаал? Мисалы, эгер сиздин ысымыңызды алсак, Исмаилов,
Амир Алмазбекович болсо, мисалы Амир Алмазбек Исмайыл кылып өзгөртүү мүмкүн эмес эреже боюнча. Же Алмазбек уулу болуш керек, уулу деген бөлөк жазылат, ошондо өзүнчө сөз болуп калып атат. Же Исмайыл Тегин болуш керек. Жөн эле Исмайыл боло албайт. Исмайыл Тегин, Тегин да бөлөк жазылат, 5 тамгадан турат. Ошондо Исмайыл Тегин Амир Алмазбек уулу дегенде 3 ысым, толук ысым 3 сөздөн эмес 5 сөздөн турган болуп калып атат да. Өтө татаал, анан кайсынысы ысым, кайсынысы атасынын аты, кайсынысы фамилиясы деп татаалдашат. Ошондон көп кыргыздар мындай толук кыргызча, эрежедеги толук кыргызча ысымга өтпөй келатышат. Анан жөн эле уулу деп эле, мисалы Алмазбек уулу Амир деп элечи. Же болбосо ушундай эме болуп калып атат да. Мисалы уруксат бериш керек. Жөн эле оф менен эфти алып таштаганга уруксат бериш керек. Мисалы Исмаилов Амир Алмазбекович болсо, Амир Алмазбек Исмаил эле болсун. Бүттү. Оф менен овичти алып эле салыш керек. Ушунду эмнеге мисалы ушундай мүмкүн эмес? Мына ушул сөзсүз уулун же болбосо уулуну мындай кошуп жазыш керек атасынын атына. Ошондо кайсынысы уулу деп аяктаган ысым бул атасынын аты экен деп билебиз да. Мына ушундай көйгөй бар. Мына эрежеде дагы жалпы тилди татаалдаштыруу, ысым коюудагы кыргызча ыкманы татаалдаштыруу бул ошол улуттук ыкманын баягы практикага кирбей, тажрыйбага кирбей, жашабай кагаз жүзүндө эле калып калышына алып келип атат да. Биз айтып аткан маселелерди көтөргөндө бир мындай адат таап алдык да. Батышчыл, арабкол, орускол ушул анан улутчул өзүнчө улутчулдарга да бир теңирчи деп өзүнчө аларды да кошуп коебуз. Бир бөлүнгөндү адат кылып алдык. Бул өтө жаман адат. Анан канткенде биз мына эми антип бөлүнүп атып чачырап кетебиз да. Улутубуз бир, мекен бир. Канткенде ушул 3-4 фронтту бир ортолукка алып келе турган кандайдыр бир кадамдарды же кантип бириктире алабыз деген суроо да. Мен өткөн жылы чет өлкөдө бир адам укуктары боюнча бир иш-чарага катыштым. Ошол жерде күчтүү бир эл аралык адам укуктары боюнча эл аралык бир эксперт абдан жакшы ойду айтты да. Ал айтты, ар бир коомдо мындай келишпес тараптар болот дейт. Идеологиялык, идеялык, баалуулук жагынан келишпес тараптар болот дейт да. Булар балким мисалы улутчулдар же дин туткан коомчулук, жамаат же болбосо либералдар жана ага каршылар. Анан эмне кылыш керек деп суроо берди. Анан өзү айтты да, урматтаганды үйрөнүш керек деди. Сен өзүңө каршы тарапты урматтаганды үйрөн деп айтты да. Мисалы абдан ушундай жөнөкөй, эң гениалдуу нерселер жөнөкөй болот да. Жакшы ушундай ойду айтты да. Анан бардык тараптар адекваттуу болсо, бир терс, арам ойду, максатты көздөбөсө, эгер чындап мамлекетиңе, элиңе күйсөң, эртеңки күн үчүн күйсөң, анда биз ар тараптар бири-бирибиздин жалпы окшош жагыбызды издегенге аракет кылышыбыз керек да. Айырмачылыктарыбызды эмес. Мисалы эгер либералдар эркиндик баалуулугун жактагандар, алар мисалы дин тутуу эркиндигин дагы кош колдоп коргош керек. Алар мисалы кайсыл бир эркиндикте биз мисалы эркиндик тараптабыз, кайсыл бир коомдун кайсыл бир бөлүгүнө байланыштуу болгондо биз алардын эркиндигин чектегибиз келет. Аларга жолук кийгизбегенди колдойбуз. Мисалы же болбосо баягы диний бир ибадаттарды чектөөнү каалайбыз деген позициядан баш тартыш керек. Алардын эркиндигин колдош керек. Дүйнөдөгү жанагы ынанымдуу, чыныгы ички дүйнөсү эркиндикти колдогон мисалы дүйнө жүзүндөгү либералдар, алар башкалардын эркиндигин мисалы мусулмандар, мусулман эместерби,
алар кандай позицияда дин тутабы тутпайбы алар эркинен колдойт. Ушундай болгула. А дин туткандар дагы диндеги мисалы сабырдуулук, башкаларды урматтоо, бүгүн балким диндин эрежесин четке каккан же аны сактабаган адам балким эртең ага келет, аны эч ким билбейт да. Бул өзү динде мындай түшүнүк бар да, түз жолго, ыйман жолуна жараткан өзү салат. Ага адам салбайт, пенде салбайт, ага жараткан салат. Эгер кимдир бирөөнү жараткан ыйман жолуна сала элек болсо, биз аны жемелеп басмырлаганга бизге жараткан андай укук берген эмес. Биз адам акысына, мисалы исламда адам акысына кирүү, бирөөнүн ар намысын басмырлоо, чектөө, бул деген абдан коркунучтуу күнөөлөрдөн да, абдан коркунучтуу. Ошондуктан бул деген сооптуу амалдарды өмүрүңдө жасаган баардык жакшы иштериң күйүп кетиши мүмкүн деген сөз да. Эгер кимдир бирөөнү басмырлап, акысына кирип чектеген болсоң, сенин баардык жакшы аракеттериң, өмүр бою жасаган аракеттер ошол адамга өтүп кетип, ал адамдын күнөөлөрү сага кайтып келиши мүмкүн да. Абдан мындай ой жүгүрткөн, исламдын эрежесин жүрөгү менен туткан, сактаган мусулман үчүн бул абдан коркунучтуу маселе да, мисалы. Мисалы бул жааттан алып карасак, биякта да бар мындай диалог куруу, бул жакта бар, тигил жакта бар, оригиналында бар да. Оригиналында өзөгүндө карама каршылык жок. Айрым маселелерде келишпестиктер болушу мүмкүн, бирок аларды келишпестиктерге фокус кылбай, жалпы маселелерге фокус кылыш керек. Мисалы улуттук маселелер, баалуулуктарга кайрылсак, улуттук баалуулуктарыбыз толугу менен диний же исламий баалуулуктар менен, заманбап көптөгөн баалуулуктар менен чырмалышкан, каршы келбейт. Ошондой биз аны кабыл алышыбыз керек. Анан булардын карама каршылыгын издеп, бири-бирибизге мисалы ар нерсе мындай жабыштырып, анан каралап, бул деген өтө жаман. Бирок тилекке каршы ушундай каралоолордун аркасында эми түшүнүктүү болуп бараткандай чет элдик дагы баягы эле айтылуу үчүнчү күчтөр бар экен. Себеби кээде туура эмес. Мисалы мен көрүп калам. Мисалы Абду Мухаммад деген сыяктуу же туура эмес арабча ысым коюп алып, мусулманча ысым коюп. Мисалы мусулмандын ысымы Абду Мухаммад болушу мүмкүн эмес. Себеби Абду деген кул болсо, Мухаммаддын кулу боло албайт мусулманчы. Бир гана жараткандын кулу боло алат да. Мухаммаддын да кулу боло албайт, мисалычы, эч кимдин кулу боло албайт. Анан Абду Мухаммад деген ат туура эмес ат коюп, бул билбеген адам, мисалы арабча ойлоп таптым деп ойлоп коюп алып, анан отуруп алып баардыгын ашатып сөгөт, мисалычы. Дин жамыныпчы. Бирок ал өзү мусулман эмес болушу мүмкүн. Ал ошол мусулманчылыкты жамынган, ортодо кастыкты козутуу максатын көздөгөн мусулман имиш. Анан улутчул имиштер бар. Мисалы ошол соц медиада ошондой пикир жазгандардын ичинде айрымдар баягы фейктер, улутчул имиш, динчил имиш, тигиндей имиш болуп алып, анан бири-бирин ашатып сөгүп урушуп, анан мындай чыныгы эле адам, тирүү эле адамдар, фейк эместер ошол талаш тартыштарга тартылып кетип, булар ушундай ойлойт экен, тигилер бизди ушинтип сөгөт экен деп, алар ошого да тартылып, баягы эме болуп айырмалай албай, бул жөн эле фейк, бул мындай чыныгы адамдын пикири эмес деп айырмалай албай ошого тартылып кетип атышат. Анан жалпы коом ошондой бир касташууга түшүп кетип атат да. Бул эми кыргызга душман гана адам, биздин коомго душман гана адам, мамлекетибизге душман гана адам мындай бөлөт да. Дин туткан же улутчул, теңирчи деп бөлүнүүчүлүк бул өтө мындай коркунучтуу, улуттук коопсуздукка коркунуч жанаткан бир терс көрүнүштөрдүн бири. Муну менен кийинки учурда ушундай бир тепкичке өсүп келатат. Муну менен керек болсо тийиштүү кызматтар иш алып барыш керек. Түшүндүрүү иштеринен баштап, чара көрүү иштерине чейин иш алып барыш керек. Себеби бул элге да кээде сиңип кетип атат. Касташуу сиңип кетип атат. Бул өтө жаман. Чындыгында мындай
болгон эмес. Ата бабаларыбыз баарыбыз, чоң аталарыбыз, чоң энелерибиз баардыгын айкалыштырып эле салт менен динди, заманбап түшүнүктөрдү айкалыштырып эле жашап келишкен. Эң сонун Эржан мырза ушул урматтаганды, сыйлаганды үйрөнүшүбүз керек деген сөзүңүз аябай жакты. Бул деле ошол либералдык баалуулуктардын негизи болуп эсептелет. Асандын эркиндигин Үсөн сыйлаш керек, Үсөндүн эркиндигин Асан сыйлаш керек деген эле белги, маани. Чоң рахмат сизге. Аябай бир кызыктуу маек болду деп ойлойм. Буга чейинки Facebook тармагында болуп аткан талкууларга да, түшүнбөстүктөргө да, балким мурда мен сыяктуу неге эле бул Эржан байке кыргыздын сөздөрүн башка тилден келген деп жемелей берет деп түшүнбөй жүргөндөр бул маектен кийин түшүнөт деп ойлойм. Сизге чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат сизге дагы. Ардактуу достор, бизде мейманда укук коргоочу, жарандык активист Эржан Сулайман болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Биздин YouTube каналга катталыңыздар. Биздин маек жаккан болсо, досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.